Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров транспорт жана коммуникациялар министрлигинин жамаатына министрдин милдетин аткаруучу Апсатар Сыргабаевды тааныштырды. Минкап төрагасы министрдин милдетин аткаруучуга жаңы кызматында ийгиликтерди жаратуусун каалап, мамлекеттик органга жүктөлгөн бир катар милдеттерге токтолду. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу менен жол инфраструктурасын өнүктүрүү, жолдорду реконструкциялоо боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун маанилүүлүгүн белгиледи. Акылбек Жапаров Ош Бишкек жолун реконструкциялоо иштерин тез арада ишке ашырууну, ошондой эле быйыл Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөөнүн алкагында түндүк түштүк унаа жолун ачуу зарылдыгын айтты. Иш-чарага транспорт министрлигинин мурдагы министри, президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Тилек Текебаев да катышты. Акылбек Жапаров ага жооптуу кызматында ийгиликтерди каалады. Жетекчилер жоопкерчиликти ала билиши керек. Жана аларга жүктөлгөн белгилүү бир иштер боюнча тез чечим кабыл алышы зарыл. Президенттин, министрлер кабинетинин жана жогорку кеңештин үмүтүн актоо үчүн күнү-түнү иштешибиз керек деп жыйынтыктады. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев бийликти күч менен басып алууну пландаган деген шек менен кармалгандар тууралуу айтты. Өткөндө болгон окуялардын шылтоосу менен элди көтөрүп, аскер кийимдерин кийип чогулган элди атууга багышталган арам ойлору болгон. Ташиевдин айтымында атайын кызмат шектүүлөрдү аракетин баштагандан тарта кайтарууга алган. Ал учурда тергөө иштери жүрүп жатканын, кармалган топ тууралуу маалыматтар атайын кызмат матта болгонун айтты. Кармалгандардын артында тышкы күчтөр бар жоктугу териштирүүдөн кийин аныкталарын билдирди. Камчыбек Ташиев Кыргызстандын экономикасы өнүгүп келе жатканда өлкөгө тынчтык керек экенин кошумчалады. Эске салсак, УКМК тарабынан 5 июлда күч колдонуу менен бийликти басып алууну пландаган деструктивдүү топ аныкталганын кабарлаган. Кармалгандардын жашаган жерин жана пайдаланган транспорт каражаттарын тинтүү учурунда колго жазылган жардыргыч түзүлүштөрдүн тетиктери, ок атуучу куралдар, ок дарылар, рациялар, ок өтпөс кийимдер, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин кийимдери, дрондор, экстремисттик адабияттар, ошондой эле тыюу салынган башка уюмдар табылган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин атайын опузалап акча талап кылган алдамчы кармалды. УКМК тарабынан алдамчылык фактысы боюнча Кытай жаранынан 3000 АКШ доллар өлчөмүндө акча каражатын алып жаткан учурда шектүү жаран кармалды. Кармалган жаран УКМК кызматкерлеринин атын жамынып, атайын кызмат тарабынан каралып жаткан кылмыш ишин оң жагына чечип берүү үчүн акча талап кылган. Белгилей кетсек, буга чейин да кармалган жаран аталган маселени чечүү үчүн Кытай жаранынан 18000 АКШ доллар өлчөмүндө акча каражатын алган. 2024 жылдын 10 июлунда Кыргыз Республикасынын Кылмыш процессуалдык кодексинин 96-биринесине ылайык 2 күнгө Бишкек шаардык ички иштер башка башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда бул алдамчылыкка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча ыкчам иликтөө иш-чаралары жүрүп жатат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстандын улуттук электр тармагы ачык акционердик коомуна 30 даана атайын техниканы тапшырды. Бул тууралуу министрлер кабинетинен билдиришти. Сатып алынган атайын техникалар аймактык бөлүмдөргө жөнөтүлөт. 30 даана атайын техниканы сатып алууга 180 миллион сом бөлүнгөн. 2024 жылы 271 миллион сомго 65 даана атайын техника сатылып алынды. Быйыл Кара Кыргыз автономдуу облусунда болсун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөөнүн алкагында 100 ишкана ачылары дагы белгилүү болду. Андыктан алардын ишмердүүлүгүнө изгилтүксүз электр энергиясы керектелерин Минкап баса белгиледи. Биз сиздерге ишенип атабыз. Ушу 3-4 жылдын ичинде Кыргызстандын керектөөсүнүн баарын жабасыздар. Электр энергия менен үзгүлтүз кыш болобу, жай болобу, жаз болобу бизди камсыз кылып бере аласыздар. Мындан тышкары ошо кыргыз элинин баары карап атат, өкмөт карап атат, экономика күтүп атат. Ушу сиздер экспортко чыгып, бизге валюта дагы алып келип, өзүңөр дагы байып бутуңарга туруп, анан бизге дагы бир топ салымыңарды кошосуздар деп.
Кыргызстанда 500-дөй соц объекттин курулушу жүрүүдө. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин директору Нурдан Орунтаев маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында быйыл өткөн жылдардан кем эмес социалдык объектлер пайдаланууга берилет. Өткөн жылы мамкурулушка 11 миллион сом бөлүнүп, 500-дөй социалдык объект пайдаланууга берилсе, азыр 6,5 миллиард сомго мүлдеттенме алынып, былтыркы жылдагыдан кем эмес курулуштарды бүтүрүп ишке беребиз. Азыр 100 мектептин 150-дөй бала бакча жана соц объекттердин курулушу кызуу жүрүп жатат, деди Орунтаев. Мамкурулуштун жетекчиси белгилегендей, 500 курулуштун быйыл 200-дөйү пайдаланууга берүү мерчемделүүдө. Анын ичинде мектептер, балабакчалар, таза суу курмалары, фабтар, ооруканалар жана башка объектлер. Жайыл районунда быйыл Сугат сууда тартыштык болгон жок. 22 суу топтоочу жайларда тең суунун көлөмү талаптагыдай. Былтыр кургап калган көлмөлөр бул жылы өз деңгээлинде толуп турат. Арык каналдарда суу өткөн жылдагыдан 2 эсе көп көлөмдө жеткирилүүдө. Буга суунун молдугу, аба ырайынын жагымдуулугу жана соңку жылдары көбүрөөк көңүл бөлүүнүн эсебинен ирригация тутумунун жакшыртылып жатышы өбөлгө болууда. Бүгүнкү күндө биз 6.5 куб ушу бычкадан суу алып жатабыз. Мындан тышкары бизде Кара Балтинка речкасы карайт. Ал жакта мынакы 13 куб суу кирип атат. Ак суу ущельясынан биз 2 кубтай суу алып жатабыз. Быйыл буйруса суу маселеси боюнча тартыштык жок деп айтсам болот. Быйыл вегетация мезгилин ийгиликтүү өткөрүү үчүн негизги делген 3 чакырым канал бетондолгон. Дагы 3 чакырымында механикалык тазалоо иштери жүргөн. Мындан сырткары 12 гидротехникалык курулмалар оңдоп түзөөдөн өтүп 18 суу өлчөөчү посттор жаңыртылган. Жер 22 каналдын жанында турабыз. Бул каналдан биз бүгүнкү күндө 1.5 куб суу алып атабыз. Бул каналдын сыйымдуулугу 2000 кубтун тегерегинде 3 айыл өкмөттү тейлейт. Былтыр бизге 16 миллион акча каражаты бөлүнгөн, быйыл 17 миллион 500 миң сом пландалган. Бүгүнкү күндө 5 миллион 200 миң сомду биз каржылап аткардык. Райондо жалпы 127 чакырым чарба аралык, 891 чакырым ички чарбалык арык каналдар бар. Муну менен жалпы 40 миңден ашык гектар жерге суу жеткирилет. Ошондой эле быйыл тамчылатып жана жаңгырлатып сугаруу тутумуна өткөн дыйкандар арбын. Александр Легушин 30 жылдан бери жүгөрү өстүрөт. Буга чейин такай арыктан сугарса, быйыл 20 гектар жерин толук тамчылатып сугаруу ыкмасына өткөргөн. Артыкчылыктары менен натыйжалуулугу дароо байкалды, дейт дыйкан. В течение 5 лет мы думали, как перейти на эту каплю, но все-таки решились, перешли. 5 жылдан бери эле тамчылатып сугарууну көздөп жүргөм. Системаны орнотуу бир топ каражат далай эмгекти талап кылат. Бирок ошончо пайдасы да бар экен. Мына быйыл чыгынып толук өздөштүрдүк. Биринчиден абдан үнөмдүү. Бир сугарганда эле 10 гектарды камтый алабыз. Жүгөрү талаасынын узуну 1600 метр, туурасы 150 метр, бул аянттын ортосун 45 сантиметр кылып суу түтүктөрүн койдук. Биз өстүрүп жаткан консервага ылайык таттуу жүгөрү сорту негизинен экспортко жөнөтөбүз. Кийинки жылы дагы 60 гектар жерге эгип, аны да тамчылатып сугарууну пландап жатабыз. Вот тут мы полили, сутки назад заглушили. Анын үстүнө жүгөрү талаасы каналдан бир канча чакырым алыс болгондуктан сууну жеткирүү оор болчу. Тагырагы 10 гектарды сугаруу үчүн 10 күндөп жүрүүгө туура келчү. Эми бул аянтты бир күндө эле тегиз сугарып алууга мүмкүн. Это фильтра стоят капельного орошения. Мына булар чыпкалагычтар. Ал суу түтүктөрү толуп барганда энергиялар тыгылып калбаш үчүн тазалап жеткизүү максатында коюлат. Ал эми чоң челектердеги сууга витаминдер кошулуп, бул аркылуу керектүү заттар өсүмдүктүн тамырына түз жеткирилет. Ал эми бассейнге сууну толтуруп турабыз. И даём через капельную систему. Белгилей кетсек, аймакта өткөн жылы 10 гектардай гана жер тамчылатып сугарылса, быйыл эс эле өсүп 600 гектарга жакын жер тамчылатып жана жаңгырлатып сугарылууда. Тамчылатып сугаруу 10 гектар сат болчу, а быйыл мына жогору айда айткандай 575 гектар деп атпаймыз ба? Канча эсе өзүңүздөр эсептеп көрсөңүздөр болот. Бул жерден 15-20 чакырымды түзүп атат. Чындыгында эле ошо бычкадан ылдый аралыгы абдан алыс, бирок
Уйыл болса, шул лыкма менен дыйкандарыбыз суга суу менен баягы кыйынчылыктан чыгып кетип атышат да. Сууну үнөмдүү жана туура пайдалануу боюнча түшүндүрүштөрү дагы улантылат. Ошондой эле арык каналдарды жаңылоо, суу сактагычтарды тазалоо иштери да күз айларынан баштап кайра жанданат. Нурайым Бешиналиева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Өлкөдө калктын саны 7 миллион болсо, үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда катталгандардын саны 6 миллиондон аз гана ашат. Анын 4 миллион 900 медициналык жактан камсыздандырылган. Бул жалпы калктын 73% түзөт. 67% мамлекет камсыздандырган. Аларга 16 жашка чейинки балдар, 70 жаштан жогорку пенсионерлер, социалдык жөлүк пул алуучулар, жумушсуз каттоодо тургандар, студенттер жана аскер кызматкерлери кирет. Мындан сырткары 2 миллионго жакын эмгекке жарамдуу өз алдынча иштеген жарандар медициналык камсыздандыруу үчүн төлөшү керек. Бул жаатта бүгүн Чүй облусунун ден соолук комитеттеринин бүчөлөрүнө түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Ошо мыйзамдын аткарылышына милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду тарабынан дагы мамлекеттик кепилдик программасына өзгөртүү киргизилген. Бүгүн ушул мамлекеттик кепилдик программа жана милдеттүү медициналык камсыздандыруу мыйзамынын алкагында биз бүгүн Чүй облусунда жайгашкан ден соолук комитеттеринин активисттери менен үй бүлө айылдык депутаттар менен биргелешип биз бүгүн ошо башка бир жаатта иш алып барып атабыз. Саламаттык сактоо мекемелерге биздин жарандарыбыз каралганда кандай укуктары бар экенин, кандай жеңилдиктери ушу мамлекет тарабынан каралган экенин ушу биз кенен маалымат берип окутуп атабыз. Полис алган учурда амбулатордук деңгээлде 11 базалык анализдер акысыз, 40 ашык лабораториялык, диагностикалык жана аспаптык изилдөөлөр, ошондой эле 50% чейин арзандатуу менен дарылоо медициналык кызматтары көрсөтүлөт. Буга катар дары-дармектин 500 түрүн 50-90% жеңилдетилген шартта сатып ала алат. Ал эми камсыздандырылбаган учурда жарандар дарылануунун толук наркын төлөшөт. Абдан жакшы долбоор болуп атат. Анткени ошо камсыздандыруу үчүн өзүң барып 1800 жана 10 сомду төлөп коюп, анан кийин ошо карточка алып алып барсаң, ар убакта барсаң дагы ошол сен ошол базада болуп камсыздандырылып, медицинада бекер дарылар менен камсыз болсоң, бул эл үчүн абдан жакшы. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу полиси бир жылга 1840 сомду түзөт. Ал эми чет өлкөлүк жарандар, жарандыгы жок адамдар үчүн жарым жылга 5955, бир жылга 11910 сом деп бекитилген. Бүгүнкү күндө өлкөдө калктын дээрлик 50% ашыгы мамлекет тарабынан камсыздандырылган. Аларга 16 жашка чейинки балдар, 21 жашка чейинки студенттер, пенсионерлер, мөөнөттүү кызмат өтөгөн жоокерлер, социалдык жөлүк пул алган жарандар кирет. Акыркы убактарда бизде уже азыр байкап тургандай бизде азыр көп кишилер М-банк тиркемеси аркылуу алып атышат полистерди. Ошондой эле чет өлкөлүк жарандар дагы ошонун баарын билип бизде азыр маалыматты дагы элдердин арасында көп жүргүзүп атабыз. Азыркы 6 айдын жыйынтыгы менен 11295 адам калды полисте. Анын ичинен 440 адам чет өлкөдөн келген жарандар. Дагы 847 чет өлкөлүк студенттер алышты. Бүгүнкү күнгө карата Чүй облусу боюнча 11295 адам медициналык камсыздандыруу полисин алган. Андан тышкары 5000ге жакын кош бойлуу айымдарга бир жылга акысыз полис берилген. Айдана Камалидин кызы Данияр Тилебалдиев, УТРК Чүй. Болот Бегалиев 25 жылдан бери дыйканчылык менен алектенет. Көбүнесе жүгөрү, кант кызылчасын жана той чөптөрүн эгишет. Бүгүн экинчи сугат сууга кезеги келип, жүгөрү менен кызылчага суу кое берди. Дыйкан чарба менен 99 жылдан баштап 25 жылдан ашты. Анан былтыркыга караганда быйыл жакшы суу менен, былтыркысына начарлап суу тартылыш болгон. Быйыл аябай жакшы сонун болуп атат. Сууну убагында берип атышат. Эми көбүнчө ушу жүгөрү, беде кызылча себебиз, арпа. Бул жүгөрү 3 жолу сугарылат. Кызылча 4-5 жолу сугарылат. Ошо арпа 1 жолу эле сугарылат. Кээ бирде куракчыл болсо 2 жолу.
Алеми Темирбек Жумалиевта быйылкы түшүм мол болот деп күтүүдө. Себеби өткөн 2 жыл бою сугат суу таңкыстыгынан улам эккен эмгеги күйүп кеткен. Жылда 5-6 гектар кызылча айдап келсе, быйыл аны 2 эсе азайтканы менен түшүм жылдагыдан да жакшы болгонуна кубанып турат. Сучкектер кызылча. Ошол буюрса 3-сүн чыгарып атабыз. Жакта дагы 1,5 гектар жүгөрү бар. Ал деле жакшылы. Суу бууда маселе жок. Как положено очередь түз менен алабыз. Суу жакшы эле келет. Чүйөрөнү боюнча жалгыз насостук станция Гемин районунда бар. 82 метр бийиктикке суу көтөрүп берген станция 1982 жылы курулган. Жыл сайын оңдоп түздөөдөн өтүп турат. 2 агрегат менен иштеп 502 гектар сугат жерин суу менен камсыздап келет. Жылтыр насосун станция бул 502 гектарга кичигем айыл аймагы болуп калды. Азыр ошол жерге 502 гектарды камсыздап суу берилет. Бул 1982 жылы курулган насос. Бийиктиги 82 метрге көтөрүлгөн. Ошол суу сактагычка куюп берет. Анан ары ошо элдерге берилет да. Ошо 82 жылдан бери азыр иштеп келатат. Азыркы учурда ошо жыл сайын жазында ремонт иштери жүрүп турат. Биякта азыр 8 адам иштейт. 8 адам ар бир сменде турушат. 2-2ден турушат да. Ушул жерди карап турушат, тегерек четти тазалап, оңдоп түздөп турушат да. Негизи Гемин району боюнча 27 миңден ашык жер бар, анын 19400 сугат жерлер. Быйыл мамлекет тарабынан суу чарбасына көңүл бурулуп, бир нече каналдар, БСРлер реконструкциядан өттү. Бүгүндө 16 куб суу алып атабыз. Дыйкандарга суу жетиштүү, да буюрса. Жалпысынан чарбаралык каналдардын узундугу 70 чакырым. Анын ичинен андан тышкары 544 чакырым ички чарбалык каналдарыбыз бар. БСРлер жалпы 14, анын ичинен чарбаралык 2 БСРибиз бар. БДР жок биздин район боюнча. 2 жылдын жүзү болуп калды. Капиталдык оңдоо иштеринде республикалык бюджеттен жакшы колдоо көргөзүлүп атат, өзүңүздөр билгендей. Быйылкы жылкыга 9,600,000 пландалды эле. Анын ичинен Калмак суу каналы Орловка шаарынын 260 метр Г-блок төшөлдү. Сарбоз каналы 1,170,000 метр бетондоо иштери пландалса, анын 600 метри пландалып бетондолуп бүттү. Күз айында Кудай буюрса андан ары улантабыз. Азыркы учурда атайын техникаларды капиталдык оңдоо иштеринен жүргүзүп атабыз. Утурумдук ремонт иштерин жүргүзүп атабыз. Буюрса күзгө дайын болот бардыгы. Гемин районуна көбүнчө Орто Токой суу сактагычынан келген суу менен Чоң Гемин суусу кошулуп, ар бир айыл аймактын БСРлерине толтурулат. Андан анан дыйкандарга бөлүштүрүлүп берилет. Нурай Кайратова, Жумабай Исманалиев, Утаяр Качуй, Гемин району. Бүгүн Нарын облусуна караштуу жер көчкү айылынын тургундарында салтанаттуу маанай, өзгөчө бөбөктөрдүн кубанычына чек жок. Себеби бийик тоолуу бул кыштактын бала бакчасында алар үчүн атайын эко аянтчасы ачылып, өспүрүмдөргө жакшы жаңылык болуп турган учур. Анан ошентип жан жаныбарлар адамга келип кайра айткан экен дейт. Бүгүн биздин чакан айылда ушул эко аянтчанын ачылышы болуп, биздин бала бакчанын жаш мундарын калыптандырууда өнүгүүсүнө бир жакшы бир шарт түзүлүп атат. Ошонун натыйжасында биз ойлойбуз, мындан ары дагы табият менен, жаратылыш менен ошол эле учурда тарбиялоону бала бакчадан баштап, бүгүнкү күндө коомго, жалпы аймакка жайылтабыз деген ойдобуз. Атайтып тургандай эле эко аянтчада балдар оюн менен табиятты таанып билүүгө өзгөчө, ага аяр мамиле жасоого багытталган атайын аянтчалар каралган. Кыргызстандын керемет кооз жерлери, анда байырлаган жан жаныбарлардын сүрөттөрү түшүрүлгөн түшүндүрмө такталар аркылуу маалыматтарды так алууга шарттар түзүлгөн. Табиятты таануу экологиялык аянтчага туруп берелим деген.
келечек буунду тарбиялоодо, өстүрүүдө, ошо жаратылыштык коргоодогу билимди берүүдө аябагандай зор таасир этүүчү бизге көптөгөн курал жарактарын алып келип берди. Мына ушундай проектилер көбүрөөк болуп, жалпы биздин балдарыбыз, келечек муунубуз ушул жаратылыштык коргоодо билимин өркүндөтсө демекчибиз. Бул саамалыкты Германиянын Табиятты Коргоо Союзунун Кыргызстандагы филиалы колго алып, ишке ашырды. Андан тышкары, экоянтчанын жабдуулары толугу менен табигый жана экинчи колдонуудагы материалдардан жасалып, тарбиячыларга усул катары келтирилген. Белгилей кетсек, аталган уюмдун кызматкерлери аларды өз колдору менен экологиялык таза материалдардан жасашкан. 2024 жыл биздин экологиялык билим берүү жылы деп Кыргызстандын билим берүү министрлиги жана биздин табиятты коргоо Германиянын табиятты коргоо союзунун ортосунда меморандумдун чегинде ошо экологиялык билим берүү жылы деп белгиленген. Ошонун чегинде ар кандай иш-чаралар өткөрүлүп атат. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты ушул жер көчкү айылындагы бала бакчада экологиялык өзүнчө бир бурч ачып берүү максаты болгон. Анан ушул экологиялык бурч балдардын мындан аркы билим алуусуна, аң сезиминин көтөрүлүүсүнө, тарбия алуусуна бир аз болсо да көмөк болот деген максат оюбуз бар. Жер көчкү айылындагы бул Акниет Айгүл бала бакчасы учурда 50 орунга багытталган. Айланасы укмуштай кооз жаратылыш менен курчалып, табият менен сырдашып, бирге өсүп жаткан бөбөктөр үчүн экоянтчанын ачылышы аларга айлана чөйрөгө аяр мамиле жасап, шайкеш жашоого да жардам берет. Биз балдарды тарбиялоодо жалгыз эле башка нерсеге үйрөтө бербестен ушу мына бүгүнкү курулган жаратылыш жөнүндөгү паркыбыз менен бирдикте балдарга табият менен таттуу мамиледе болууга, аяр мамиле жасоого үйрөтүүгө чоң салымыбызды кошобуз жана ар бир сабагыбызда колдонгонго аракет кылабыз. Белгилей кетсек, учурда республиканын ар аймактарында Жашыл мурас улуттук компаниясы боюнча ар кандай иштер жүргүзүлүп келет. Ал эми бул демилгени Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров сунуштаган. Мурат Жолукеев, Эсен Үсөнов, УТРК, Чүй.